Ассалому алейкум, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү! Аты жөнүм Мырза Газимкулов. Мен азыр ушул Ноокат районунун Исанов айылы. Исанов айыл өкмөтүнө караштуу Жаркоргон айылы. Жаркоргон айылы. Бул жака турсаңыз, менин алдыман ушул бүгүнкү куттукталуучу Уултай энебиздин небереси. Атыңыз ким? Атым Диана. Диана тосуп алды. Мисалы, ушул мен менен байланышып аткан сиз да улам улам а? Ооба, сиз менен. Анан бүгүнкү ушул иш чаранын уюштуруучулардын инициатору ким? Уюштуруучулардын менин апам Москвадан көрүп жүргөн эле. Айгүл эжебизби? Айгүл эжеңиз көрүп Саматова жүрүп, беле? Айгүл, ооба. Көрүп, анан ушул жака айталы деп. Менин апамдын идеясы болду. Анан балдар макул, чакыралы деп сизди чакырдык. Бүгүн туулган күндү жакшы тосуп беришиңизди. Энебиз билеби, билбейби? Жок, билбейт. Эч Ошо нерсе сиздин билбейт. келишиңизди билбейт. Урматтуу көрүүчүлөр, мен ушул Диана буга чейин байланышып улам энебизди бир сүйүнтүп коелу, ушул программаны сериал катары көрүшөт эмеспи ушул Да. энелерчи. Ооба. Анан кез кез ушу коорап калчу экен да, ушул программага тартылгандар кандай гана бактылуу апалар деген сыяктуу бир өзүнүн көз карашын билдирчү экен да. Анан ошого неберелери, кыздары, Айгүл эжебиз, мисалы, негизи топ башчысы, ушул демилгечи топ башчысы деп кое берели. Ошол эжебиз менин апамды куттуктап коелу деп демилге көтөрүп, мынакей азыркы алдыңкы секундтарда ишке ашканы турат. Уултай энебиздин, 75 жашка чыккан Уултай энебиздин бир жүзүн көрсөтөйүн, кандай аял болду экен, ушундай жакшынакай неберелери урматтаган, кубаттаган. Кана, жүрүңүз, кана, баса бериңиз. Сиз да небереси болосузбу? Ооба. Ошондо сиздин энеңиз болобу, тайэнеңиз Ооба, болобу? энем болот. Энеңиз болот экен, уулунун баласы болот экенсиз анда. Ооба. Сиз, а сиз сиздин тайэнеңиз болот? Менин тайэнем болот, ооба. Бул, урматтуу көрүүчүлөр, программаны биз коштоп чыгарганыбызга дээрлик 5-6 жыл болуп калды. Жалаң ушул бактылуу энелердин балдары апаларын куттукташат. Азыр ушул Уултай энебиз дагы достору келип калды. Да, достору келип калды. Жоролору келди. Бир беш алты коноктор бар алар эми. Аха, өзү негизги нерсе энебиздин өзүн сүйлөтүү, а? Ооба, бул жака келебиз. Кана, энебиз каякта турат? Келебиз. Кандайсыздар, энелер, жакшысыздарбы? Аман эсен отурасыздарбы? Таандыңыздарбы, таанып атасыздарбы? Тааныдыңыздар, а? Энелердин бүт ушул сериалы да бул, туурабы? Уултай энебиз каякта? Уултай энебиз, Уултай эне, сизби, эне? А, сизби? Менмин дебейсиз анан. Уултай энебиз. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей Уултай энебиздин да жанына келип калдык. Эне, бул сюрприз, бул сюрприз, эч кимге айтылган эмес, эч кимге кыңк мыңк деген эмес. Ушул «Менин энем» программасына менин дагы апам деп, мисалы, Айгүл деген кызыңыз барбы Россиядан? А мынакей кыздары, балдары, мынакей Диана, мынакей көптөн бери мен менен байланышат, ушул программаны ишке ашыралы сиз менен чогуу бирдикте депчи. Программаны көрүп турасыздар, а жалаң ушу энелер улам ак жоолуктарды салып, улам улам кирип баратканыңыздардан сездим эле, ушул үй окшойт депчи. Энебизди таап келдим. Эне, 75 жашка чыктыңызбы? 80ге. 80ге чыктыңыз. Эч мындай карыбап тур, а, энебиз? Кемитип коюптур алар. А. Мен билбеппин. А, бир аз кемирээк айтып коюптурбу. Эне, эмнеге карыган эмессиз? Мисалы, эч ким 75 деп ойлобойт сизди. Антип айтпачы. Спортсменкасызбы, эне? Сүйүндүрбөчү, рахмат, бирок ошону Бир 50-60тын кырын гана ушул көрүп турам да сизденчи, эне, чынын айтканда. Жок. Эне, канчага чыктыңыз, өзүңүздүн оозуңуз менен угайлычы? 74 өзү. 75ке жакындап калыпсыз. 75те эми. 75те эми эсеби туурабы, эне? Ушул программа келет деп бир ойлодуңуз беле? Бир мындай бир кээде адамбыз да эми, үмүт кылабыз дегендей, мисалы, сиз көрөсүз да, мисалы, Ишиме эле анча. кирген эмес, жок. Эч качан. Бирок мунун эмени көрчү болчумун, бирок мен оюма да келген эмес, чындыгы. Ошо да. Эч оюма деле келбептир. Ошол нерсени ушул кыздарыңыз, балдарыңыз ишке ашырып отурган учур, неберелериңиз баардыгы, мисалы Рахмат, о, үчүнчү. мен алар. Ошо да, мынакей канча балаңыз бар, эне? Балдарга. Эне, бир мактаның эми, сизди, мисалы, мактоо биздин милдетибиз, эне. Канча балаңыз, Ой, канча келбесиңер кызыңыз бар? Бияка, келе. Азыр келишет, мына өздөрүнө келишип алсын, бул сюрприз да, баардыгы Рахмат, толкунданып рахмат, турушат алтын. азырчы. Өзүңү телевизордон көрчү элем. Эми балиникинде чогуу бир чай ичтик эле. Ооба, Эсимде эне, жылуу учуруп атат ушу жүзүңүзчү, эне. Каерден көрдүм экен ушундай бир бактылуу энени деп көрсө, Уултай эне, сиз турбайсызбы, эне? Канча балаңыз бар, канча небереңиз бар, эне? Кудайга шүгүр, беш балам бар, үч кыз, эки уулум бар. 15те неберем бар. 15те Үчтө небереңиз. Чеберем бар. Чебереңиз бар. Алардын саны улам улам улана берсин, көбөйө берсин дегендей. Ошолордун тойлорунда төрдүн көркү болуп отурсаңыздар жакшы Аллага да. шүгүр, шүгүр. Ошо да, мына ушундай Уултай энебиз, мисалы, азыр, мисалы, макталып атпайбы, даңкталып атат да. Ар бириңиздердин үйүңүздөрдө буйрусун, мына ушул ноокат аябай көп тартылат. Себеп дегенде, балдарга ушундай мээрим менен, мээримди толтура бир бөлөп коет экенсиздер балдаргачы. Балдар ушу. Ордунда тура албай атышат да, мен дагы апамды куттуктап коеюн, мен дагы энемди куттуктап коеюн депчи. Рахмат, ооба. Мына Балдарга. Канча алтын берди, канча акча берип атат, канча жактарга алып барып келип атат, бирок ушул программаны алгачкы жолу уюштуруп аткандыгы эсиңизден чыкпай калсын дейт да, ушу биздин үй бүлө үчүн архив болуп калсын, эстелик болуп калсын Рахмат, деген ооба, туура эле. максатта. Ултай эне, кандай турмушту баштан кечирдиңиз? Мына ушул беш баланы чоңойтуп, эрежеге жеткирүү дагы ушул совет доорунда өтө оорчулук болсо керек эле, а? Азыркыны салыштырып болбойт, а, эне? Рахмат, ооба, эл катары барды да көрдүк, жокту да көрдүк. Кудайга шүгүр, балдар өз ордуларын тапкан. Тиги өзбектердин маалада, ноокатта жашадык. Андан бул жер түшкөн, келин болуп түшкөн жерим. Анан карыганда келдим буларга. Анан кийин эме, өзүм эмеден, Жалал Абадтын акысынан болом, Таш Көмүр шаарынан. Анан кийин бир шаарлык тиги эмеде Эмне өзектен тырылдап ичинде сүйлөбөйсүзбү? Унутуп калдыңызбы тыры дегендерди? Айтам. Айтасызбы анча мынча бирок бар да, канда бар Сен да. эле Туурабы? Сен эле жакшы эме кылбадың. Мыналар дароо эле тилимди билип коюшат. Билип коюшабы? Ооба. Дагы таштай элекпи алисин? Ооба. Анан кийин Аксылыктар эме таштабайт, кылып, тырылдап ооба. кетет. Эгер жини келгенде тырылдайт, сүйүнгөндө тырылдайт дегендей. Бир тырылдап койбойсузбу андай эми? Атыры, атыры деп айтабыз да, туура эле айткан сөзүбүз. Эми Аны эч эме кичинекейиңизден кылбайбыз. чоңойдуңуз да, ошол жерде чоңойдуңуз, ошол жерден анан Ошентип эрежеге анан жеткиргенден буяка кийин келдик. Ошо да. Айылга, элге журтка кошулайлы деп. Анан бир аркалык тиякта алып жүрдү деп жүрбөсүн деп, чал аз маз ооруп атты эле. Анан элге журтка алып келдим. Ушул жерден беш алты аксакалдан рахмат алдым. Атаңа, энеңе рахмат, тууганыбызды өз маалында, өз эме алы күчүнүн баарында алып келдиң, элге журтка коштуңуз, жакшы иш кылдыңыз дешти. Ошого ошо жакшы сөздү Сооптон укканыма башка, дагы батадан шүгүр башка дедим. бүт баардыгы мисалы ээ болдуңуз Жакшы да, эле, туурабы? Мына баардыгы. бул ушул энебиздин, ушул атабыз ушул жерге келип кошуп, мына ушул жерге келип жуурулуштуруп жашаганына бир кол чаап койбойсуздарбы, а? Кандай десе, бул мисалы үчүн эч кимдин колунан келе бербейт. Мисалы, көлгө тийсе, көлгө алып кетип калат. Мисалы үчүн дагы абабыз жакшы, ушул жака келип калыптыр. Эй, Аксыда калып калмак экен да, чүт бир неткен энебиз. Аксыга барбадым. Негизи айтып коеюн да, Аксыга алып кетем деген ойлор болдубу, эне? Жок. А, болбодубу? Болгон эмес. Кыз түшкөн жеринде оор деп, а, мисалы, Мен тагдырдын андай буйругу менен. анткен эмесмин, эме кылган эмесмин. Ушуда, эне, мына ушул мына досторуңуз, жоролоруңуз баардыгы келип отурат да. Мисалы, ушул программаны, мисалы, чыккандан кийин, азыр, мисалы, сизге 50-60ты берип атам. Мисалы үчүн, эртең, бүгүн кечинде чыгарып коем, 18 жашка айланасыз да каласыз да, эне, чынын айтканда. Азыр, мисалы, мен Майли, өзүмдүн чыкканда жашымы берсеңиз эле майли. Ооба, чыкканда бир аз беттериңизде буруш бар эле, азыр жок болуп кетти, байкадыңызбы, эне? Кудай ай. Бул упа пудрадан да күчтүү бир тасма деп ойлоп коеюн, эне. Ооба, Себеп рахмат. дегенде, буну сиз көрүп турасыз да, ар дайым көрүп турасыз, мына досторуңуз көрүп турат дегенде, эне. Азыр ушул Москвада кызы менен байланыштырып койбойлубу, а? Айгүл эжебиз дагы абдан күтүп Айгүл атат. да айт, Себеп дегенде, Жазгүл да айт. Баардыгы чыгыша берсин. Себеп дегенде, эне, ошол, мисалы, мээрим менен, ушул жакшы тарбия менен чоңойттуңуз да, эне, ошолорду маздектеп, барктапчы. Жана неберем бар дагы баккан. Сый көрө турган убагыңыз туурабы, сиздердин айылдай турган убагыңыз жана айган пакетти алып улам үйлөргө кирип чыга турган маалыңыздар да, чынын айткандачы, эне. Анан ушул Туура эле. программаны мына 5-6 жылдан бери уюштуруп жүрөм. Бир 50 000ден 60 000ге жакындап калды. Жалаң бактылуу энелер тартылып атат да. Ушул программаны алыс жакында карабай келемин. Анан ушул Айгүл кызыңыз, анан ушул балдарыңыз баардыгы коштоп, ушул демилгени көтөргөнүнө Аллах Таалам ыраазы болсун деген. Себеп дегенде, ата эне ыраазы, Аллахым ыраазы. Бул пайгамбардын осуяты, туурабы? Биз өзүбүз чыгарып алган жокпуз, бул пайгамбарыбыздын осуяты. Рахмат, ооба. Эне, мына ушул жашка келгенге чейин дагы кандай кылып сүйүндүрдү элесиз балдарыңыз? Эч эсиңизден чыкпай калган учурлар. Мына эч эсиңизден чыкпайт бирок, чынын Бул айтканда. эсимен чыкпайт. Негизи туулган күнүм эч эсимен чыкпайт. Анан кийин энелердин майрамы болот го. Ошолордо анан айт, 8-март айт майрамды мынагу балам жакшы признавать этет. Кайсы? Мына Биякпы? кичине, кичинекей балам. Бул кичинекей, келсеңиз, бул жакка келсеңиз. Ооба. Эрке балаңыз. Ооба. Дагы эле эркелейсизби Мен ушунун кадимкидей? колунда. Ооба, эркелейм да. Бул азыр сиз менен жашайт. Ооба. Пенсияны алуучусу, чөнтөккө салуучусу. Энебиз канча пенсия алат, билесизби? Жок. А, билбейсиз, а? Жок. Ошол пенсиясы топтолуп, а энебиздин өзүнө гана жумшалат да. Себеп дегенде, энебиздин ушунча жылкы жылдан бери эмгектенген мээнетинин жыйындысы деп коебуз, туурабы? Туура. Энебизди багып атасыз. Кудайга шүгүр. Канчага чыгарам деп ойлоп атасыз, Кудай кааласа, ушу кубаттанып Алла турасыз? Таалам канча жашоо берсе, Кудай кааласа, эми. Жүз Ден соолугун ашып берсин. Эң башкысы, энебизди кантип жаш сактап атасыз? Энебиз жапжаш, 80ге чейин элек. Уялтпачы кагылайм. Жок, эне, бул сөзүн Уялтпачы. мына айтып коюңузчу, мына айтып коюңуздарчы. Жап жаш, жап жаш, ооба. Жап жаш туурабы? Мына ушул, мына азыр колунда турган кичинекей балабыздын эмгеги. Азыр кийинтирбедик да, кийинтиргенде дагы жашарып кетмек эле, билбей калды. Бул эми баягы эстен чыкпай калсын деп Ооба. сюрприз катары кирип келгендеги учурубуз да. Билбей калды да, ошо неожиданный болуп калды да, болбосо дагы жашарып турмак. Энебиз сиз үчүн кандай адам, мисалы, сиз эми, мисалы үчүн Алхамдулилла, Аллага күндө, мисалы, шүгүр. кобурашасыз. Энебиз менен Эмени суктанабыз. айтчы, Азамат, эй, Диана. Алхамдулилла. Азаматты айтып кой. Энебизди, мисалы үчүн, кантип барктайсыз? Буга чейин «Апа, мен сизди сүйөм» деп качан айттыңыз эле? «Апа, мен сизди сүйөм» деп мал подаркаларды алып келебиз, айт майрамдарда куттуктайбыз, Кудайга Ошону шүгүр. айтат, дайым айтат. Ошо да, ар Майрамыбыз бир менен туулган деп күнүн өзгөчө өткөргөнгө аракет кыласыздар, кыскасы. Себеп дегенде, эң кичинекей көкүрөк күчүгүңүз да, эне, мына ушул дагы эле эркелейсизби? Кантип эркелейсизби, көрсөтүп койбойсузбу? Кана, кол чаап коебуз, а? Мына ушул учурларды атайын жаздырып алам, эне, атайын жаздырып алам, бирин күлдүрүп, бирин ыйлатып жаздырып алам. Себеп дегенде, бул архив. Мына ушуларга, мына балдарыңыз сизге ушундай урмат сый көрсөтүп атабы, ушул экранды көрүп, ушул тасманы көргөндөр да апабыз ушундай сыйласын деген максатта, туурабы? Каалоо тилегиңиз сиздин апаңыздын бир. Рахмат, эми ушунчалык апабыз бар, ушинтип жарык дүйнөгө келип, Алла Тааланын өкүмү менен, Кудайга шүгүр, алты саныбыз аман баардыгыбыз, мына эшенемдер бар, эли журт бар, тууган урук дегендей, жакшы, баары ыраазыбыз. Ушунчалыгына ушинтип чоңойтуп өстүрүп койгонуна, бастыртып, көрсөтүп, ушинтип Кудайга миң калла шүгүр, шүгүр айтабыз. Эми кызматты кылуудан чарчабайсыздар, Кудай Ооба, буюрса. Кудай кааласа. Күнү түнү Дайыма, десеңиз. дайыма кызматтабыз го, күнү түнү. Ооба да, эненин жыты бул дүйнөдөгү керемет жыт, туурабы? Мындай жыт жок, туурабы? Күндө бирден жыттап турасыз, кучактап. Саар Энебиз бир кеч, жака саар кетсе эле кеч. ушу жүдөп калгандайсыз кадимкидей эле. Таппай издеп калабыз бүт эле. Отурушка кеткенде деле, черный кассага кеткенде эле: «Ой, каяктасыз, эмне кылдыңыз, канасыз?» Же башкаларчылап эшикти ачып эле өзүңүздүн аялыңызды сурабайсызбы иши кылып? Ай, жок. Кээ бирлер бар экен да, мисалы, ошондойлор бар дейм арабызда, ошол ону кой, аксагы менен он деп коет, туурабы? Бирок сиз, мисалы, азыр жарылып атасыз да, мисалы, мен кирип эле апамды издейм деп атасыз, туурабы? Ошол апа мынакей жаныңызда турат. Сиз, мисалы, чынын айтканда, Матраимовдон дагы байсыз, чынын айтканда, Билл Гейтстен да байсыз, мисалы, чынын айтканда. Себеп деген, жаныңызда апаңыз бар да. Кандай мүнөзү бар сизде? Апам мен тартканмын. Кантип тарттыңыз, мисалы үчүн? Тездиги, тез ачуусу келгени, тез жазылгандары. Азыр мени бир Кудай сактап Кагып тур да, азыр силке. ким экен деп кууп чыкмак эмес да, ачуубуз туура келип калганда, туурабы? Мен Бир Кудай сактап тур, эне. Менчи, мен телевизордон, анан өзүм да көргөн үчүн өмүр жакты сизди тааныйт элем да. Анан өзүм чочуп кеттим, ушундай эмне жериме калет болуп, бир бөлө тыгылып калды. Швейка деген программам бар, ошону көтөрүп келе калдыбы, каерден дагы бир снос боло калды экен же болбосо кайсы килдин акысын жеп койду экен деппи? Жок, мен өзүм чочуп кеттим, ушундай коркуп кеттим. Эй деп, эмне болду? Анан мына досторум, мен айтпадым эле, мына эле болду, унчук албай эле калып калдым. Кол чаап коебуз, энебиз толкунданып сүйүнүп атат, ушунчалык сөөгү агарып атат, чынын айткандачы, мындан өткөн, мисалы, кубаныч жок да. Мисалы, сиз энебиздин кайсы характерин улап кетиңиз? Апам ак көңүл адам, меймандос, андай неме наркы беки неме жок, Кудайга шүгүр. Тез тез Элдин алды эмес, шыкылдак, чыйрак, келиндиден ашыкча иш кылат, акыйкат, оны туурусун айтыш керек. Ошондо энебиздин Тазалыгы келиндери таза. өтө бактылуу адамдар экен да, чынын айтканда, туурабы? Шүгүр, шүгүр айтабыз. Үйлөрү шыпырып даярдап коет, кээде тамак жасап коесуз. Жасап Эне. коет тамак. Жасайм. Тамак жасап коесуз, мисалы. Жасайм. Базардан келгиче ана аш башына неметпесе, сабыз пабызын эле даярдап койбосом, суюк буюк ашты дайым кылып жасап эле коюп коем. Жасап коюп коесуз. Келиндериңиз эми, кечирип коюңуз, былтыйып жеп алышат деп коет. Олар иштейт да, иш кылып келишет. А, алар иштейт Акча да. акча таап келип атпайбы. Акча таап келишет да, ооба да. Акча таап келсе, сиз анан менен Мактап барат. Келиндериңиз акча берип турабы сизге: «Эне, мынауга бир нерсе кылыңыз, бияка барыңыз, тияка барыңыз, ойноңуз», — деп? Мынаны кийиң, мынаны мынандай кылың, мыналар бар го, мыналар мынтип мына жака барганда мынаны мындай кылың, тигини кийиң деп ушинтет. А, ошо Анан да, мынаны жең. Апа отуруш бир жака кетип атса, базарга кетип атса, нан пан эмелер бар, жок, бар холодильникте, мынагы анандай деп негизи айтат. Деп урматтап, Мен сыйлап эмне экенин турушат, өзүм да правильно? билем да. Ооба да. Азырынча, мисалы, сизди айтып атпаймынбы, мына ушул көз караштан, ушул алы күчтөн тайбаңыз. Кудай кааласа, мына ушундай кайненеге туш болгон келиндер бактылуу эле болсо керек, туурабы? Айтабы, мына ушул сизге ыраазычылыгын ушул келинчегиңиз айтабы, ушундай бир Айтат, жүрөгү түшүп айтат, калганыма айтат. Курсат. Азыр сүйлөп беришет, ырдап беришет. Келиндерге ушундай тапшырма берилет. Ушунчалык даярданып туруңуздар, келиндер. Ырдатабызбы? Ооба да, ырдатабыз. Өзүңүз да ырдап бересиз, энебиз үчүн эч нерсени аябайсыз да, туурабы, кудай кааласа. Эми, эне, дагы коорашабыз, дагы сүйлөшөбүз. Азыр сизди сыйлап келген ушул Айгүл эжебиз чыктыбы байланышка? Келиңиз, анан Айгүл эже менен бир байланыштайлы да, анан курбуларыңызга бир сөз берейли, а? Ооба, Ушул майли, курбулар. рахмат, Ачык майли, асман бир алдындагы сүйлөшүп студиябыз койсун, ооба. себептен да күн жылуу, эне. Үйгө кирсеңиз, жүрөк сыгылат. Таза аба мисалы сонун да бул көрүнүш, туурабы, эне? Азыр мына ушул Айгүл энебиз. Бул жака өтүп алыңыздар, азыр ушул жака. А, кечиресиздер. Айгүл эже чыкканча мына чоң баласына келиңиз, эже. Эме, аке. Азамат аке экен э мен. Жаш койлу. Салам алейкум, жакшысызбы, аке? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Эң улуу баласы сиз болот экенсиз да. Эң сулуу да баласы сиз болот экенсиз. Чын Улуусу да, айткандачы. улуусу да. Эң акылдуусу дагы мен болом деп. Ушундай мактана бериң эми мисалы. Ошондой да. Себеп дегенде, энебиз эң алгачкы мына уулдуу болгон күн. Анан бул бакыт алып келген сиз да, пендеси, туурабы? Э? Кандай сүйүнгөнсүздөр, ай, эне? Жөрмөлөткөн эмеспиз. Атабыз бечара абдан сүйүнсө керек, а, ушул. Ооба да. Эркектер аябай сүйүнөт да, мисалы, сиз келдиңиз да Үч ушул кыздан күнү. кийин эметкенбиз да. Мисалы үчүн, апаңыз үчүн жакшы куттуктоо да, мисалы үчүн. Сиз Кетип турган, билбейм. буга чейин айтпаган куттуктоо сөздөр болсо деле айта бериңиз. Ушу энебиз жарылып кетсин да, ушул ушунчалык баягы сүйүнүчтөнчү. Эми апама айта берсем, бир сөз түгөнбөйт эми. Урушкан жагым айт, жакшы Апам айткан жагым айт. эми бизди кандай кылып өстүрдү. Эненики май болот, а? Энебизге миң мерте ыраазыбыз да, эч. Ысыгына да, суугуна да чыдап, ушу апабыз, энебиз биз үчүн бейиш. Тупа туура. Ошо эне бар, биз бар. Ушинтип. Энебиз жок бир күндө элестетип көрүңүзчү. Эми эне бар, бүт дүйнө аалам жарык болот экен да. Эне жок болсо, бүт свет өчкөндөй, бүт караңгы болуп калат экен ушундай. Уктуңуздар, а, эне, көрдүңүзбү? Ушунчалык эмесине шүгүр Аллахыма дагы. Энебизди мисалы кантип сүйүнтөсүз, аракет кыласыз да, мисалы, кантип көңүлүн көтөргөнгө аракет кыласыз, мисалы үчүн? Бул учурда башка, мисалы, бул өтө чоң белек да, мисалы үчүн. Энебизди сүйүнтөсүз. Айтпай эле келип, секрет мындай. Мисалы үчүн, канча пул бересиз айына, ушуну ачык айтыңызчы. Албайм. Албайм деңиз. Жок, кээде мисалы көңүлдөн чыгат да, мисалы. Чыгат эми. 500 сом, 1000 сом, 5000 сом, мисалы, жөн эле берип койгуңуз келет да, мисалы, апа, барыңчы, досторуңуз менен ойноңчу депчи. Болот андайлар эми. Жакшы жардамдадык. Эң негизгиси, эне, бул көңүл, а? Аз маз Сөз, кичине табайын жылуу сөз, карап, туурабы? болду, болду. Материалдык байлык эч нерсени чечпейт, мисалы үчүнчү. Энебизге, мисалы, алтын менен көмүп койсоңуздар дагы, мисалы, эч нерсе менен чечпейт. Главное, бир кичинекей кыпылдай бир көңүл, сөз, бир эле сүйлөм, туурабы? Апа, мен сизди жакшы көрөм деп качан айттыңыз акыркы жолу? Күндө айтам. Күндө айттыңыз. Күндө Бүгүн айтат. эртең Эки эле. маал Кечкурун звонить. айттым. Апа, мен ишке келдим, апа, мен ишке кеттим, иштен келдим дейт. Апа, кантип атасыз, отурасызбы деп дайым ушу такай звонить этет. Ушунчалык дене боюңуз ушундай эрип кетеби ошол сөз укканда? Анан Бир жериңиз ооруп турса дагы. Иштин убакыттан өткөндө звонить этпей калса, и Азамат эмне болду экен деп ойлонуп калам. Ойлонуп калганда эле звонок болуп калат. Такай звонить этет ушу. Ушу интуицияны карап коюңуз да, эненин интуиция сезимдерин. Бири бирибизге андай параллельный звонок кылып калабыз да, издешип. Сезгендей, Каяктасыз, кадимкидей, э? келдиңизби, жеттиңизби, башыңыз оорубадыбы, чай ичтиңизби, ушундай да. Азыр деле, мисалы, курсагың токпу, балам деп сурап турат, мисалы, энелер ушундай да, ушунча сезимтал болот, туурабы? Анын сөзсүз. Аялыңыз болсо деле, мисалы, чоң бир киши болуп калсаңыз деле, эне үчүн жаш балабыз да, туурабы? Ол турган сөз экен, ошондой болот экен. Энебизди бир Эмне болду, куттуктап туруп, бир кантип жүзүн сүйүп, жытын жыттап коюңузчу гана, бир жакшы сөздөрдү айтканча. Дагы бир жолу туулган күнүңүз менен куттуктайм, апа. Ден соолук. Кол чаап турабыз, а, гана кол чаап турабыз гана, катышуучулар. Бул үй бүлөлүк архив. Мына ушул үй бүлө үчүн эң чоң сюрприз, сюрприздердин сап башы. Мисалы үчүн, сюрприз, мисалы, Алла Тааланын үйүнө баруу, мисалы, сертификаттарын тапшырган учурлар болуп калат же болбосо дагы бир той өткөрүп берүү, маареке өткөрүп берүү өзүнчө бир сюрприз болот. Бирок бул менин энем программасы энебизге бир жүрөккө тийген, бир жакшынакай сезимдер менен, мисалы, эсте кала турган сюрприз, а, эне? Рахмат, ооба. Бул Ай, туура рахмат. айттыңыз, өтө туура сөз болду. Анан келиңиз, мына Айгүл эжебиз күтүп атабы? Урматтуу көрүүчүлөр, Москвада, э? Москвадан атайын Айгүл эжебиз күтүп атат. Мынакей, энебизди атайын куттуктап, апам, куттуктайм деп. Мына Москва тынчпы, аман эсен согуш токтоюн дейби? Ооба, жакшысыңар барыңар. Апа, туулган күнүңүз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун. Дайым биздин жакшылыктарыбызды көрүп, биз жүрө бериң, эч качан оорубаң. Жайылган дасторкондо жүрүң, апа, эч качан оорубап. Абдан сагыныпсыз а энебизди, а? Качан келесиз энебиздин жытын жыттаганы? Кудай буюрса, эми барам. Бул кубанычтын көз жашы, эже, чынын айткандачы. Апа, мен сизди өтө жакшы көрөм. Апамдай эч эне жок. Мээримдүү, баарыбызга мээримди көп берген. Апамдай эч ким теңей албайм апама. Апа, бар болуң, эч качан оорубаң. Дайым биздин жакшылыктарыбызды көрүп, биздин төрүбүздө эле жүрө бериң. Кол чаап коебуз, а, кол чаап коебуз. Бул жакшылык болгон, мисалы үчүн, жаш. Рахмат, тынч болгула, майли. Канча болду эжебизди көрө элегиңизге? 1 жыл. 1 жыл болду. Сагындыңызбы эми? Сиз эми албетте сагынасыз. Сагынам да эми, өзүн мындай көргөн менен. Бул канчанчы Жөн кызыңыз? немеди. 72-жылкы экинчи кызым. Экинчи кызыңыз, а? Чоңум бир, чоңум энеде турат. Ыраазычылыгыңызды айта бериңиз эжебизге болгон, өзүңүздүн батаңызды да берип койсоңуз болот, Майли, мисалы үчүнчү. Ох, сада болоюн, бала чакаң менен тынч бол, Кудай ден соолук берсин, балдарың, кыздарыңдын узат урматын көрүп, элдин катарында оорубай сыктабай, тапканыңардын берекесин берип, жакшылыктарда, жакшы күндөрдө жолуктурсун Аллахым. Тынч бол, рахмат, балам. Амин. Да, мынакей. Оорубаңыз да, жакшылыктарда жолугушайлы. Аллахым бизге жакшы күндөрүн берген болсун. Келген меймандарга да чоң рахмат, Алла ыраазы болсун, силерге дагы. Рахмат, чоң рахмат. Аман эсен келип калыңыздар, а, кудай кааласа, баардыгыңыздар. Мына эжебизге кол чаап коебуз, а. Баардыгыңыз ушунчалык жүрөктөн чыккан ушул каалоо тилектерин билдирди. Бар болуңуздар, бар болуңуздар. Рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Улутай энебизди куттуктап жатып, мисалы, эч качан биз, мисалы, чарчабайбыз. Себеп дегенде, биздин милдет ушул: энелерди канчалык сыйлаган сайын, барктаган сайын биздин дагы кадыр баркыбыз көтөрүлөт. Бул ар бир айтылган сөз башка муундарга дагы сабак болот. Кана, азыр биз ушул энебизди куттуктап келген ушул улуу атабызбы, сулуу атабызбы, кыскасы, энебизге сөз берейли. Мына ушул эне, көрүп атасыз да, Улутай энебиздин бүгүнкү иш чарасынчы, мисалы үчүн, балдары, мисалы үчүн, ушунчалык сюрприздерди уюштургусу келет экен. Мисалы, мага берген маалыматтарына карагандачы, ушунчалык баягы эненин көңүлүн табуу аракетинде экен да. Мына сиздин досуңуз болобу, сиңдиңиз болобу? Жеңем болот. Жеңеңиз болот экен, а. Мына ушул энебиз тууралуу бир жакшы пикир билдирсеңиз. Жаман пикир албетте жок бул энелердечи, чынын айткандачы. Эми мен биринчи улканга ден соолук тилейм, узун өмүр тилейм, көптөгөн ырыскыларды тилейм. Анан ушу бактылуу байбиче болуп жүрө берсин, ушу балдардын, кыздардын жакшылыктарын көрсүн, балдары, кыздары бактылуу болсун. Алла балдардын, кыздардын пешенесине бакшакты өзү айтсын эми. Жакшы күндөрдү Алла нерселерди насип кылсын, балдары ыймандуу болсун, кыздары намаз окуган, жакшынакай дуба кыла турган кыздар болсун, балдар болсун. Улканды сыйлаган, сый урматка бөлөнгөн байбиче болсун. Сый урматка бөлөнгөн ушу да эми мынантип Ооба да. немелерди уюштуруп, балдар алдарын жетишинче көңүлүн таап атат. Эненин көңүлүн табыш кыйын. Эми канчалык ушул эми буяк буяк бир 50 жылдан бери абысым болсо керек эми. Ошонун ортосунда канча жакшылыктар болду, өйдө ылдыйлар болду. Ушу балдарды өйдө ылдый кылып багып, ысыгына, суугуна чыдап, ушу турмушка келди да. Эми кыскасы, эми көрө турган маалы, ушу балдардын жакшы күндөрүн көрсүн да. Жөн. Бактылуу байбиче болсун. Ушу баардыгыбыз барабар көрөйлү. Рахмат. Ушу отургандардын баардыгыбыз барабар көрөйлү, болсун, жакшы болсун. Кудайым жакшы күндөрдүн, алал нерселерин насип кылсын. Амин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, дагы бир энебиздин жеңесинин сөзүнө Досум. ортоктош болдук, а. Мынакей, досуңуз, канча жылдан бери доссуз, эне? Ушуяка келин болуп келгенден бери досум. Баардык секреттерди билет ушул досуң. Билет, ооба. Чогуу. Барыма, жогума, баардыгыма, жакшылыгыма, жаман, ар кандайыма дагы эме. Күбө адам. Э, кана чалым. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, энебиздин досуна сөз берели, а. Эне, мынакей, өзүңүз бир коңурап бериңчи, эне. Мына ушул, болду, болду, мен отуруп алдым. Эне, дос, бул ушул мусулманчылыкта эң ыйык адамдардын бири да, чынын айткандачы, а. Канча жылдан бери доссуздар, эне? Ушул жерге көчүп келишкенден бери, кичинебизден бери эле, улкан келин болуп келгенден бери эле доспуз да. Аяшым ошол жактан, аяшым ошодон чыкпай, аяшым ээрчип келген да. Ошо аяшым жакшы адам эле, өмүрү келте экен, экөө тең артып. Бейишин берсин, а, бейишин берсин, ооба. Улкан, эми туулган күнүң кут болсун, өмүрүң узун болсун, бала чакаң күнүн көр, тиги эле жамандык көрбө, балдарыңдын сый урматын, кыздардын сый урматын көр. Сага дагы 70 жаш сурайм кудайдан. Дагы 75 жаш сурасаң, ушунда 150гө чыгат экен, кудай кааласа, энебиз. Кош тилүү бол эми, балдарыңдын күнүн күчүн көр ушу. Эне, ушул досуңузга эч нерсени аябайсыз. Аябайм. Жаныңызды бергенге даярсыз. Ага. А бир куплет ырчы. Берет. Боло берет. Кана, кол чаап турабызбы энебизге? Бир куплет дос үчүн бир ырдап койсунчу, кана, бир эстелик, кана. Кана, эч нерсени аябай, точно да бериптин суроонан да. Не деп ырдайын? 18 жаштардан. Жаштыкты эскерип, кана. Узак толбастык өкөлөп, улдады бактык көпөлөп, урматтуу эне болсом дейм, уулумдун уулун жетелеп, урматтуу эне болсом дейм, ай, уулумдун уулун жетелеп, сыйла жок бастык бөкөлөп, кыздарды бактык бөпөлөп, кымбаттуу тене болсом дейм, кызымдын кызын жетелеп, кымбаттуу тайне болсом дейм, ай, кызымдын кызын жетелеп. Ай, рахмат, кол чаап коесуз. Мынакей, ушул Уултай энебиздин өмүрлүк досу деп коеюн. Өзүнүн, мисалы, эч нерсесин аябай турганын, керек болсо жанымы дагы берем досум үчүн деген сөзүнө ортоктош болдук. Бар болуңуздар. Өзүңүз канчага чыгып калдыңыз ошондо? Экөөбүз тең. Экөөңүз теңсиздер. А сизге деле 75ти беребиз, кудай кааласа. 150гө чыкканда да ушинтип бир төрдүн көрүп калып ырдап туруңуздар. А аман эсен болуңуздар. Кана, эжебиз, кана. Досум. Аха, буякта досу болот экен энебиздин. Сиздин бир жакшы, бир жүрөктөн чыккан каалоо тилегиңиз, эне. Рахмат, балам, сен ушул жерге келип, бизди ушунчалык сүйүндүрүп, кыйла кубанычка, жашыбызга жаш кошуп сүйүнткөнүңө сага чоң рахмат. Бул Улкан байбиче 75ке чыгып атат экен. Туулган күнүң куттуу болсун, өмүр жашың узун болсун, бала чакаңың жакшы оозунун урматын көргүн, небере чеберелердин тойлорун көргүн, эч оорубагын, ден соолук берсин. Аллах таала ушу азиз баланы ээрчитип ээрчитип ажыларга апарсын, кайра кайрадан ажыларга барганга насип кылсын, ден соолук берсин, оорубагын, сыркабагын. Бул байбиче ушу көчөбүздүн алдыңкы таптаза, жакшынакай, татынакай кызыбыз деп билебиз, ооба. Секин баспай. Эртең менен басабыз да айланып, ден соолук үчүн. Атайын тренировка кыласыздарбы саар менен? Ооба, Ойбой, эртең менен, ооба. Мынакей, активдүү энелер экен да. Ушундай жакшы байбиче бул. Келиндери кабыл, ыймандуу, балдары ыймандуу, баардыгын жакшы тарбия берген. Ушулардын озурун, урматын көрө берсин. Рахмат, балам. Рахмат, эне. Сиз дагы бир шиңгил таштайсызбы эми энебиз үчүн? Мен Кандай дейсиз? таштай албайм. Таштай албайсыз, бирок башка жан жүрөгүңүздү бере турганга даярсыз. Берем. Ырыңыз, ырдан жоксуз. Жок, Кызбаз, ырдан жокмун анан. Сиз деле ошол курактасыз, кудай кааласа. Ооба, мен Ошол 75 куракта. Көп темин. жашаңыздар, көп жашаңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Мен бир нерсени байкадым да, урматтуу көрүүчүлөр. Ноокаттагы энелер, мисалы, эч картайбайт экен. 75 деп эсептейт, ушул катара турган. Эне, сиз канчадасыз? Мен 70те. 70те. Энебиз деле, мисалы, эч качан картайбаптыр да. Бир секрет бар го дейм, а, эне? Мына досума сүйлөшүп, анан кийин мына сиңдилериме бересиң. Макул, мынакей, энебиз. Кызы болсун. А, мынакей, каяктан чыгып атат бияк? Москвадан. Москвадан, мисалы. Жазгүл же. Жазгүл дедиңизби? Ооба. Мынакей, Жазгүл эжебиз ошо атайын Москвадан. Эми москвалыктардын убактысы абдан тар болот да, мына ушу сүйлөтүп коелу. Жумушка кирет. Мынакей, Жазгүл деген кызы азыр Ултай энебиздин кызы. Энебизди куттуктаганы шаша буша чыгып турганы маалы, кудай кааласа. Энебизди куттуктай бериңиз. Биздин алдыбызда сиздин бейишиңиз турат да. Ушунчалык тыңшап турат, ушунчалык сиздин сөзүңүздү укканга ушунчалык куштар да. А, баштай бериңиз. Угагыла. Кандайсың? Кандайсыздар? Жакшы. Апа, туулган күнүңүз менен! Өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз бекем болсун, биздин бактыбызга бар болуп дайыма. Жалаң ыйлактарды тарбиялаган экенсиз, а, эне? Эч ким. Уланта бериңиз, эже, уланта бериңиз. Биздин баардык жакшылыктарыбызга катышың, апа. Мен сизди жакшы көрөм. Канчанчы кызыңыз? Үчүнчү кыз экен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Москвадан атайын ушундай кубанычтын жашын чыгарып куттуктап аткан учуру. Энебиздин батасы ылайым сиздерге тийсин. Ооба, жол эле. Бул сюрприз болуп калган үчүн биз дагы, энебиз деле билбей калды. Мисалы, көпчүлүгү түшүнбөй деле калды. Азыр, мынакей, эми өздөрүнө келишип, мынакей, азыр сүйүнүп отурган чагы. Мынакей, мынакей, көрүп алыңыз, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей. Ден соолук берип. Жазгүл эжебиз куттуктады, кол чаап коебуз. Мына ушундай сүйүнүчтүү ушунчалык куттуктоолоргочу баардыгын ыйлатты. Мынакей, энелерибиз четинен ыйлады, мынакей. Жазгүл, жакшысыңбы? Жакшысыздарбы? Жакшысыздарбы деп барсыздар. Жакшы, жакшы. Өзүң жакшысыңбы? Жаның жаның сак болсун, тапкан тутканыңа береке бербесин. Аман орустардын пулунан бир кап кылып келе берин. Айтканың келсин, айтканың келсин, баракелде. Орустардын пулунан эки эле кап деп кое бериң, эки кап кылып бере берсин. Рахмат силерге. Айтканыңыздар келсин, рахмат. Эсен болсун. Рахмат. Да, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Жазгүл деген кызынын комментарийинен кийин, куттуктоосунан кийин, андан кийин сөз берели. Мынакей, эже, өтө катуу ойлонуп калыпсыз да. Эмне, ыр таппай атасызбы, эмне кылып атасыз? Сөз Кайсыдан таппай ырдайын атам. депчи, сөз таппай Кантип атасызбы, эне? мактасам деп сөз таппай атам. Кана, эжебиз, бир мактаңчы, кана. Биринчиден, сага чоң рахмат, балам. Өзү сюрприз деген сөз өзү мен аябай жакшы көргөн сөз. Бул биз үчүн эле сюрприз эмес, биздин айыл үчүн сюрприз болду деп ойлойм. Себеби биринчи жолу ушундай шан шөкөткө биз катышып атабыз. Улкан эже менден бир жаш улуу эже досум болот. 80-жылдан бери таанышпыз, бири бирибизди урматтап сыйлайбыз. Аяшым дагы жакшы адам эле, анда катташып жүрчүбүз. Эми бейиши болсун, ошол жактан көрсүн. Улкан эже, жарык дүйнөгө келген күнүңүз кут болсун. Кудайым сизге өмүрүңүзгө береке берсин, өмүрүңүздү пайдалуу кылсын. Бул Улкан эжем өзү чыныгы чынчыл аял, так сүйлөйт, так жүрөт. Кошуналар, биз, туугандар, достор, баардыгыбыз билебиз. Өзүн аябай так, тыкан, кылган иши да так, сүйлөгөн сөзү да так. Эми бөпөлөп баккан балдарыңыз ушундай таң калтырган сюрпризди жаратып, мына бул баламды бизге алып келип, бизди тарттырып аткандыгы бул өзүнчө бир чоң бакыт. Бөпөлөп баккан балдарыңыздын Эч түшүмдө да жок. күнү күчүн чогуу көрүңүз, өзүңүз көрүңүз, неберелериңизге той кылыңыз, небере кыздарды турмушка бериңиз. Бактылуу, таалайлуу дос эжем болуп жүрө бериңиз. Ай, рахмат. Өмүрүңүз берекелүү, пайдалуу болсун. Эжебиз, эже, эне, сиз мугалим болгон эмеспи мурда? А, мугалим. Ошо сыртынан эле көрүнүп турат да, энебиз мына орундуу сөздөрдү тизип, мындай бир сүйлөй турганын жанагы бир ойлонуп отурат эле да. Энебиз мен ыр издеп аткан окшойт деп оюмда ойлоптум, көрсө сөз издеп аткан турбайбы. Бар болуңуз, сиз деле ушул Сөздөрдүн гүлүн издедим да, Ооба, арам ушуну таптым. Сөздөрдүн гүлү болду. Бирок чын айтканда, бир кол чаап коелучу энебиздин куттукташычы да. О, мынакей, достору менен ушу жуурулушуп отурган энебиздин кубанычында чек жок. Мисалы, мынакей, ушул, мынакей, эми сиңдилерим деп мактанып атат да. Мисалы, ушунчалык бир сүйлөңүздөрчү, ушунчалык сиздердин сөзүңүздөрдү укканда энебиз ушунчалык кубансын да, чынын айткандачы. Ооба, биз дагы ушу Улкан эже, Улкан эжемди мен ушу жаш кезимен, кыз кезимен бери билем да. Ноокатта коңшу отурганбыз, центрде. Ушу эжемен баардык нерсени, турмушка керектүү болгон баардык нерсени ушул эжемен үйрөнгөнмүн. Баардык жакшылык, жамандык, кандай алып жүрүш керек, адам өзүн кандай сүйлөш керек, ушунун баарын Улкан эжем үйрөткөн. Ошодон бери катташабыз. Улкан эже, туулган күнүңүз кут болсун. Кудайым дагы ушундай жакшы өмүрлөрдү берсин. Балдарыңыз ушундай кокустан ушундай сизге приятный сюрприз кылганына биз дагы кубанычтабыз. Балдар, кыздарга рахмат, ошолорду ушундай деңгээлде тарбиялаган, ошон үчүн ошонун озурун көрүп атат эжем. Ооба, эжемин карабаганы ошодо, балдары жакшы карайт, келиндери, баардыгы жакшы карайт. Ошо балаң тынч болсо, жашооң тынч болсо, карыбайт экенсиң адам. Ушу балдардан көрөт экенсиң Өтө сонун жакшылыктардын сөз, а, эне, баардыгын. а? Чынын айтканда, ушундай да. Эжем, эми туулган күнүңүз кут болсун. Мен Чоң калтада подарка бар экен да мунун ичинде. Эмнеге чоң деп коем? Коеюн деген ниетим бар эле. Кол чаап коебуз. Мына ушундай жакшынакай көрүнүштөр, бул сюрприз, урматтуу көрүүчүлөр. Кээ бири, мисалы үчүн, ар дайым сеткасына жоолугун сала жүрөт, кээ бири, мисалы үчүн, жоолугун эми салат дегендей. Мисалы, мынакей, кол чаап турабыз жакшынакай кылып туруп. Мына ушул көрүнүштөн ар бириңиздер кайтпаңыздар. Кудай кааласа, ар бириңиздердин үйүңүздөрдө мына ушундай кол чабуулар, анан Ушундай кийин той көп боло аркасынан бир берсин. ырдай бересизби, кандай дейсиз? Майли, болсо мурдап берейин. Кана, энебиздин ырына бир сиңдиңиздин, а? Мен илгерки ырлардан Илгерки ыр. ырдап Жакшы. берсем. Гүлүнө бизди далдалап, Билгендер кошулабыз. Дүйнөгө тосот алмаба, козгогум келип сырыңды, колуңду коюм кармалап, кармалап. Аракет кылып күндө эле айтайын десем бирдеме, негедир жүрөк жалтанат, жүрсөк да дайым бирге эле, бирге эле. Ай, рахмат, кол чаап Рахмат. коесуң. Мынакей, ушундай жакшынакай сүйүнүчтөргө, Рахмат. жакшынакай ырларга бар болуңуздар. Энебиздин, кудай буюрса, ушундай жакшылыктар сиздерге да буйрусун, а? Ооба, рахмат, рахмат. Кана, эже, кийинки сөз сизде, эне. Эже. Сиз кимиси болосуз? Сиңдиси да, сиңдиси. Туулган күнүңүз куттуу болсун, өмүрүңүз дагы узун болсун. Дайым ушу балдарыңыздын төрүндө, төрдүн көркү болуп, балдарыңыздын кызматын көрүп, жакшы ушулардын жакшылыктарын көрүп жүрүңүз. Кызыңыздан сый көрүп, уулуңуздан урмат көрүп, келиндерден кызмат көрүп, жакшы жашоодо жашаңыз, эже. Сизге ушунчалык биз дагы мындай келип калдык. Рахмат, эже, жакшы ушинтип жүргөнүңүз, дагы көп жашка чыгыңыз, эже. Ай, рахмат, кол чабуулар. Мына, пакеттин ичинде дагы бир секреттер бар экен, аны дагы элебиз чукулап калды азыр. Албетте, бул кыргыздын салтында бар жоолук салуу, эркектерге калпак кийгизүү дегендей. Мына ушул салтты муундан муунга эч ким унутпайт. Мынакей, кол чаап турабыз энебизге. Жакшынакай болгон жоолуктардын саны чексиз болсун, туурабы? Буга чейин деле, мисалы, мындай жакшылыктардын бир тобун көргөнбүз. Эми Улутай энебиздин жакшынакай болгон, мынакей, достору гүлдөрдү көтөрүп алып туруп, мынакей, түштү даярданып, мынакей, жардам берип коебуз. А бирок өзү эле түшөт экен, а энелер эч качан картайбаптыр, секирип түшөт экен, мынакей. Басабыз да, билет да. Ооба да, эртең менен кадимкидей чуркайсыздар, кадимкидей басасыздар. Болуптур, рахмат. Кол чаап коебуз ар бир жакшынакай кылышка. Эй, ошондой үндөр бар экен го мына жерде. Кээде, мисалы, индейцтердин үндөрү болуп калат да, ошондой кекирип койбойсуздарбы, эффект болот программага. Мынакей, жоро жолдоштору, достору, курбулары ушундай толкунданышып, биринин артынан бири жакшынакай болуп подаркалерин берип аткан учуру, баардыгыбыз жоолуктарын салышып, буга чейин жакшынакай болгон өздөрүнүн жүрөгүнөн чыккан куттуктоо сөздөрүн ыроолошту. Бар болуңуздар. Кана, кийинки сөздү беребиз келиндерине, келиндерине берелиби? А, мынакей, эжелер, өзүнүн кыздары ошондо. Эже, энебизге окшош экен да, бирок бияк кимиси болот, кызы болосузбу, кайын сиңдиси болосузбу? Сизге окшош келет экен, а, эне, мындай алып карагандачы. Урматтуу көрүүчүлөр, кайын сиңдиси сразу эле беректерин бере калайын деди окшойт. Бери карап коюңуз. Эми мына ушул энебиздин туулган күнү бүгүнчү, мына ушул 75 жашка чыгып отурса дагы, эч качан карыбаптыр деп биз сүйүнүп келип куттуктап атабыз да. Сиздин бир жакшынакай жүрөктөн чыккан каалоо тилегиңиз. Жеңе, өздүк майрамыңыз менен, өмүрүңүз узун болсун, келечегиңиз кең болсун, балдарыңыздын жакшы күндөрүн көрүң. Биздин аксакалыбыз болуп эле жүрө берсин деген. Эң аксакалыбыз ушул, эң ушуга окшогон жаштын дагы бир 25 жыл жашаса болот ой дейт. Бияк 25ти берди, сиз 75ти бердиңиз, а, сразу элечи. Мейли эми, бирок эми кудайдын берген өмүрүн жашасын, кудай кааласа. Бирок ага чейин ошол аралыктарда кубаттуу, ден соолуктуу болсун, а, кудай кааласа. Ырдап бересизби? Ушу жаш экенсиз эми, мисалы үчүн, энебиздин бир тапшырмасын. Эч ыр билбейм. Эч ыр билбейсизби? Ырдап калчу элеңиздер го илгери, союз мезгилиндечи, мисалы, пахтага чыкканда, тамекиге чыкканда, мисалы үчүн. Жоголуп кетет да. Жоголуп кеттиби? А, ырдайбы? Мына, жалган айттырбайт. Мисалы, мен билбейт экенмин, мына, факт иретинде айтып, бир куплет, анан бир куплет, бир жакшынакай үнүңүз бар экен. Онда эми ырдайт эми кыздар деп. Кана, бир жакшы бир энебиздин Жок да, туулган чыкпайт күнүндө. мындай да эч. Эч жокпу, эже? Издеп таппайбызбы? Бир куплет ырды, кана. кетпейм да. Эч жокпу, чындап айтыңыз, жокпу? Кыздарам деп атат балдары. Табайын анан кийин. А, мейли, табайын. Кол чаап коебуз да энебиздин жакшынакай эжебиздин куттуу болсунчу. Анакей, мына жерде бир жакшынакай болуп, дагы ушул энебиздин сиңдилери болуп окшойт да, сиздер да кайын сиңдиси болосузбу? Жеңесинин кызы, кайнагасынын кызы болом. Энебиз кандай адам? Ассалому алейкум, туугандар, эжелер, жеңелер, айшенелер, баарыңыздар тынчсыздарбы? Мен бир туугандарым, баарыңар тынчсыңарбы, ден соолуктар жакшыбы? Жеңе, бүгүнкү өздүк майрамыңыз кут болсун сизге. Аллахым берген жашты жашаң, дайым ушул эмне десем, жакшылыктарда жүрө бериң, жеңе, жакшы күндөрдө жүрө бериң. Балдарыңыздын, кыздарыңыздын урмат сыйын көрүң. Дайым тойлордо тынч болойлу. Биздин ата энебиз көрбөгөн жаштарды сиздер көрүңүздөр. Бул эне деген адамга бир мен сөз таба албайм да. Эне өтө кымбат нерсе. Дайым тынч болуң, бар болуң, ден соолукта болуң, жеңе. Калганы жүрөк менен сезип атасыз да, кандай берген жашты жашаңыз, дайым сизди эч оорутпасын. Баардыгыбыздын жакшылыгыбызда, тойлорубузда жүрүшүңүздү Алла насип кылсын. Бизге баш болуп жүрө бериң, жеңе. Дүйнөдөгү баардык жакшы нерселерди каалайм сизге. Рахмат, кол чаап коебуз. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эжебиз куругун эле алып келиптир да. Чын, өзү подарканын улугу өзү куругу болот, чынын айткандачы. Мынакей, кучакташып, өп, жытташып, эң жакын адамдары, күндө чыгалы кирели турабы, көргөн адамдары ушунчалык баягы кеңешип, мисалы, туурабы, зериккенде сүйлөшө турган адамдарыңыз кашыңызда отурат да, туурабы? Сизден бактылуу адам жок, мисалы, чынын айткандачы. Анан кийинки сөз куттуктоочулар, келиңиз, келиңиз, эже, келе бериңиз, уялбаңыз, эже. Бул жерде жакшынакай, иә. Ошо жеңемди көрөт. Эмнеге сизди көрөт күндө, эже? Кошунасы эмне жерден чыккан эле сизди көрүп калабы? Ооба, келиңиз, келиңиз. Тасмага уже илинип калдыңыз, эми вариант жок кайра качкангачы. Качып, айланып качып жаныма келди, сүйлөп. Анан, эже, бир Жеңем, чоң энем болот бир жагынан. Сизге ден соолук каалайм, өмүрүңүз узун болсун. Рахмат, рахмат. Дайыма ушинтип ынтымак болуп жүрө берели баардыгыбыз. Сиздин сыйыңызды көрөйлү, урматыңызды көрөлү. Мен да бала чакамын, тойлорун көрүң, тойлорго катышың. Насип кылсын, босогодо турат тойлоруң баардыгы. Рахмат, жакшы. Күндө нан сурашкан, чай сурашкан ушул бүт ушул адамдар экен да, чынын айткандачы. Бар болуңуздар, кол чаап коебуз. Ыйлай берди, карабайсыздарбы, эжебиз ушунчалык баягы толкундагандыктан. Бир четинен кошунасы, бир четинен чоң энем болот депчи, мисалы үчүнчү. Келиңиздер эми, келиндер, келиңиздер. Келиндердин кызматы, урматтуу көрүүчүлөр, мен ар бир программада баса белгилейм, келиндердин кызматы бул кайнененин кубаты деп коет, туурабы? Мисалы, абдан чоң, мисалы, сиздердин таасириңиздер, эмгегиңиздер ошол энебизге тиет да. Булардын эрте картайышы дагы, ооруп калышы дагы, оорубай ушинтип энебиз ушинтип чакчаңдап, мисалы үчүн, ушинтип так секирип жүргөнү дагы сиздерден көз каранды. Жылуу сөзүңүздөр, анан ысык чайыңыздар. Энебизди кантип багып атасыз, эмнелер жасап бересиз энебизге, айтканын кыласызбы? Жана бирок энебиз башында айтып койду, анча мынча тамактарды өзүм калтырбайм депчи. Өзү базарга кетип калса, ошентем. Ошондой учурларда кандай абалда каласыз, мисалы үчүнчү, коюп койсо, мисалы үчүн, сиз келсеңиз, мисалы үчүн? Сүйүнөм мен. Батам берем деп койбойсузбу? Жок, жаштан деле бата да, туурабы? Ал эмес, жок, көп жашасын деп. Жакындан бери ишке чыгып калып, ошо келгенимде тамагымды даяр кылып коюп атат. Үйдө балдарым карайт. Ушундай кайненеге туш болгонуңузга. Рахмат, кудайга шүгүр ушунчалыгына. Сырдашасыз кадимкидей? Ооба. Доссуздар? Доспуз. Апа ордуна апа, мисалы үчүн, туурабы? Экинчи апа да, мисалы, кайнене дегенчи. Себеп дегенде, кыз кишиге мына ушундан өткөн бакыт жок, эгерде ошол түшкөн жери менен бактылуу болсо, туурабы? Эмне секреттерин үйрөндүңүз энебиздин? Өмүрзак, мен айтайын. Мен дагы жаңы жолдукмун, бул дагы Жаңы жол районунан да эме. Биякта кырылдайбы ошондо? Жок, биякта. Мен эмеден. Анан базарга Жалал Абадтан да. Жалал, экөөбүз бир областыбыз. Бир областтанбыз. Жердешпиз деп коебуз. Анан мен муну алайын деп барганымда, атасы, рахматы, келин кылып албайт экенсиз, сиңди кылып алат экенсиз. Жакшысын чыгарып, жаманын бекитип, өзүңүздүн бир тууганыңыз болот экен деп айткан да. Ошол эч кулагыман кетпейт. Ошондой кылып, ушуну мындай жакшы жагын чыгарып, мүмкүнчүлүк болушунча эме кылып, поддержка берем. Жаман жагы барбы, жокпу, эне, айта бериңби. Жаман Ачык, жагы жашырбай. Жаман жагы кээде кеч калат, кээде эме кылат. Ой, базарга, ишке кеч калышат. А, ишке кеч калат. Ишке Ошо кеч үйгө калат. кеч калбайт эч качан. Үйгө Туурабы? кеч калбайт, бар жокту даярдайт, эме кылбайт. Эми бир жолу эме, чынын айтпасам, болбой калат да. Ошондо эми энелердин Мактай ар бир берсең, сөзү болбой. Бул дары, туурабы? Дары да, мисалы үчүн, туурабы? Ооба. Ооба. Кана, сиздин бир жакшынакай сөзүңүз да. Мисалы үчүн, азыр ушул моменттерде сизден бактылуу адам жок да, чынын айткандачы. Канчанчы келин болосуз сиз? Ой, экинчи. Экинчи келин, Өзү эки эле кичүү уулум бар, келин. тиги чоң, бул экинчиси. Экинчи келин, э, мынакей. Экинчи болом. Азыр энеңизди багып атасызбы? Ооба, Ошондо сиз багып биз атасыз, үйдөгү, э? ооба, колдогу Кантип багып келинбиз. атасыз? Ушул сөзгө кайрылайлы, мурдагы суроогочу. Эми кантип багат элек, эл катары эле күйөөм алып келгенин бышырып берем. Алып келбесе, жок деп коем. Жок. Жок, сөз да ошо да, туурабы? Алып келбейт эмес, алып келет, кудайга шүгүр. Келини дагы ачык эле сүйлөйт экен, туурабы? Алып келсе, бышырып берем, алып келбесе, отурабыз, бири бирибизди тиктешип деп коем. Аксырыктарбыз да. Неме. Ооба, түз сүйлөйбүз деп коем, э. Анан колдон келишинче аракет кылабыз жакшы бүлө болгонго. Жакшы. Азыр эми жалал абаддыктардын аябай болуп турган чагы, туурабы? Өзүңүздөрчө эле толо бересиздерби, деловой болуп эле, а? Акебиз бар го, о, наракта алып барып, беракта алып келип атат, мисалы, туурабы? Бирок жакшылыктар болуп атат, туурабы? Ошонун баардыгы жакшылыктар болуп атат, ооба. Турмушубуз жакшы дегендей. Жакшы. Мисалы Жакшы, үчүн, кудайга ооба. шүгүр. Энебиздин эң сүйүп жеген тамагын канча жолу айтса да даярдап бере бересизби? Мисалы үчүн, канча жолу айтса да, бир күндө эки жолу айтса да даярдап бересиз. Эң сүйүктүү тамагы кайсыл? Эң сүйүктүүсү шорпо ичет. Шорпо ичет, а? Энебиздер эч качан, мисалы, Суюк ичем дей берет. Суюк ичкен үчүн көп жашайт да энебиз. Бизге окшоп самса жебейт, мисалы. Ашты тез тез жебейт, мисалы үчүн, туурабы? Туура. Куурдак жебейт, мисалы үчүн, баардыгы зыян да онун баардыгы, мисалы үчүнчү. Шорпону эң көп эме сурайт. Шорпо, кесмени. Суюк тамакты Ошо да. көбүрөөк Гүлчатай айтат. дегендер Биз тамактарыбыз жашыбыз бар, өтүп калды камыр деп оокаттар. ошону көбүрөөк эме кылат ошол. Пенсиясы канча, пенсиясы? Пенсиясын билбейт экенм. Кол чаап кой. Ушундай келиндер бар экен дейт. Кээ бирлер пенсияны алып жашагандар бар. Муну эми жашырбаш керек. Себеп дегенде, бул социалдык турмушта, мисалы үчүн, ал керектүү нерсе дегендейчи. Ошол пенсия эч качан энебиздин өзүнө жумшалбайт, чынын айтканда. Кайра эле сиздерге билдирбей ун алып келет, билдирбей эт алып келет, мисалы, сурабай этпей кылып кое берет. Себеп дегенде, бул энелер профессор турмуштун, туурабы? Бул кандидат дагы эмес, булар доктор, булар профессорлор. Сиздин бир жакшы бир каалоо тилегиңиз. Анан бир тапшырма бар. Энеңизди абдан жакшы көрөсүзбү, апаңызды? Ооба. Эч нерседен аябайсыз. Ооба. Дагы бир куплет ырдап аябайсыз, туурабы? Ооба. Болду, мынакей. Кол чаап коебуз. Жок, эми баштап кое берсин, анан улантып кете берет кана. Бир жакшы ырыңыздан кийин куттуктап, бетине өп коебуз, мынакей, кана. Апа, өмүрүңүз узун болсун, биринчиден ден соолугуңуз чың болсун, анан асманыбыз, үйүбүз тынч болсун. Баарынан дагы тынчтык болсо, баардык нерсе болот. Ошон үчүн тынчтык болсун, өмүрүңүз эме, ден соолугуңуз чың болсун. Баарынан дагычы ден соолук баардыгыбызга, өзүбүзгө керек да. Ошон үчүн ден соолугуңуз чың болсун, оорубаңыз, өмүрүңүз узун болсун, биздин бешенебизге дагы көп жыл жашаңыз, балдарыбыздын жакшылыктарын көрүңүз, тойлорун көрүңүз, биздин дагы жакшы күндөрүбүзгө дайыма күбө болуп жүрө бериңиз. Биз дайыма сизди жакшы көрөм, мен сизди жакшы көрөм. Мынакей, мен сизди жакшы көрөм дейт. Абдан сөздүн мындай изюминкасын аягында айтып койду да, мисалы үчүн. Кунак кучактап өп коебуз, кол чабуулар менен коштойбуз. Ар бириңиздердин келиңиздер мына ушундай болсун. Ушундай эле болсо керек деп ойлойм, туурабы, сиздердин деле келиңдериңиз. Кана, бир куплет жакшынакай кылып ырдап коебуз, кана. Эми Асанкалы Керимбаевдин «Энекем» деген ырын ырдап коеюн. Мынакей, аябай сонун, кана. Ырчы өзүңүз да. Ырчы өзүңүз. Энекем, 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 дүйнөдө табылгыс берекем. 40 жылга кабарсыз кетсем дагы, кыйкырып алдымдан чыгарым. 40 жылга кабарсыз кетсем дагы, кыйкырып алдымдан чыгарым. Турмуштан. Турмушта колдогон жөлөгүм, биягын таппаган. Рахмат, кол чаап. Абдан сонун көрүнүш. Көпчүлүк келиндер, мисалы, кайненесинин жанында ырдагандан сүрдөнөт да. Мисалы, сиз деле толкунданып атасыз. Чынын айткандачы, кайнененин жанында ырдаш, сүйлөш же болбосо бир жерде отуруп чай ичиш да өзүнчө бир чоң эрдик да. Мисалы, бул мурдагы сиздердин убагыңыздардагы тартип эле. Азыр мынакей аралаша, демократиянын заманында монтип журулушуп, бир туугандай болуп жашап калдык да. Мисалы үчүнчү, бар болуңуз, сиз дагы ушундай жашка жетип, балдарыңыз сизди дагы куттуктасын. Бул бумеранг жашоо, кайта кайтар дүйнө кайра кайтып келет да. Кана, кийинки сөз сүйлөөчүлөр, келиңиздер. Келиң, эже. Бияк эже ким? Эме, чоң кызым. Сүйлөйт. Келиңиз анда, келиңиз, келиңиз, келиң. Эми сизде калды окшойт эми сөзчү, урматтуу көрүүчүлөр. Чоң келиним. Чоң келини мынакей иште экен, мынакей больницада, ооруканада иштейт экен да бул келиниңиз. Келиндер жөнүндө сөз болуп атат. Мына келиндер сөзгө чыгып атышат. Мына өзү эки келиним бар дейт да. Мисалы, ушул анан келиндерим ушунчалык сулуу дейт да, акылдуу дейт, мисалы, иштеп акча таап дейт, и заодно ушул тамак аштарды да убагында бышырып берет дейт да. Ушунчалык мактап атат. Эми сиз бир мактап бериңичи кана энебизди. Апа, туулган күнүңүз менен куттуктайм. Өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун. Ар дайым эле биздин кашыбызда жадырап, жайнап, күлүп жүрө бериңиз. Дагы мындай жаштын үчөөсүн жашаңыз. Кой, өтүп кой, койчу үчөөдү. Рахмат, майлы, болуптур, балам. Рахмат, келиним. Рахмат. Мынакей. Ар дайым ушинтип жүрө бериңиз, жадырап, жайнап эле биздин кашыбызда. Мынакей, кол чаап койбосо. Мынакей, ар дайым ушундай жүрө бериңиз, ушинтип гана жүрө бериңиз дейт. Биздин кашыбызда ойноп, ырдап жүргөнүңүз биздин бактыбыз деген сөзгө тете да бул сөзчү. Майлы, рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, келиңиз эми. Кана, Диана деген кызы. Небереси бар эле Казакстанда. Казакстандан чыгып атабы? Мейли, ошо Казакстандагы сүйлөшүп коелу. Диана, сиздер даярданып туруңуздар. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ким бул? Элиза. Элиза, небереси. Мынакей, Казакстанга Оштон ысык салам, ноокаттан бауырларгачы. Мынакей, биздин пешенебизде, мисалы, ушунчалык бактылуу эне ушунчалык мына кубанып турат да. Мынакей, небереси катары сиздин бир жакшынакай куттуктооңуз. Кана, баштадык. Кайрадан чалабыз, себеп дегенде агабыздын толкунданып аткан бармактары башка жерге тийип кетти окшойт, чынын айтканда. Сүйлөбөйсүңбү? Кайра байланышты уладык, мынакей, болду. Апа, туулган менен, ден соолугуңуз чың болсун, өмүрүңүз узун болсун. Ар дайым биздин төрүбүздө ак батаңызды берип отура бериң. Биз баардыгыбыз силерди жакшы көрөбүз. Мынакей. Неберелериңиздин атынан. Неберелериңиздин атынан дейт. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей. Тынч бол сен дагы, бала чакаң. Абдан сонун Жакшы. көрөрмөндөр. Баардыгы досторум, коңшуларым, баардыгы келди. Минар жеңгем келди. Улутай энебиз ушунчалык кубангандыктан баардыгына мактанып аткан учуру. Азыр дагы бир конокторубуз келип калды дейт. Азыр кимдер келди экен, ошолордун баардыгына биз көз карашты салып туралы. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, жакшынакай учурларды баардыгын видео чалгандар видео чалышып атат. Мисалы үчүн, бул жерде куттуктагандардын баары куттуктап атышат. Азыр коноктор келип калды дейт. Кимдер келиши мүмкүн, эне? Таш Көмүрдөн сиңдилерим, эже сиңдилерим келди. Таш Көмүрдөн келишти. Үкелерим атайын. келип атат, ошону күтүп аткам. Мен ошолорду эле күткөм, бул мындай ишти күткөн эмес элем. Бул менин энем программасында айтпады эч ким сизгечи, мисалы үчүн, чынбы? Ошон үчүн эми негизги жылда күтөсүздөр, мисалы, туурабы? Мынакей, эң бир жакын адамдары мына Таш Көмүр шаарынан келаткандыгын эне ушунчалык сүйүнүү менен кабыл алып турган чагы. Эне, бул жака туруп тура бериңиз, ушул жакта кучакташасыздар. Энебиз чыдай албай калды, карабайсыздарбы? Бияка тура бериңиздер, урматтуу көрүүчүлөр. Энебизди куттуктаганы жакшынакай болуп туруп, өзүнүн бир тууган үкөлөрүңүзбү? Үкем, чоң үкем. Үкелериңиз, а, үкелер дейсиздер, а, үкелериңиз, а? Үкелерим. Үкелериңиз, а. Тырылдай тургандар ушулар да. Ооба. Мисалы, тырылдай турган. Кана, келиңиздер, келиңиздер, абалар, ошко куш келипсиздер. Алейкум ассалам. Бул жака, эне, бул жака туруп алыңызчы, эне, мына жарыгыраак. Эне, кана, кучакташып, өбүшүп дегендей, кана, кол чаап турабыз. Мынакей, ушундай көрүнүштөр ар буйрусун. Бир тууган үкеңизби? Бир тууган үкеси экен. Урматтуу көрүүчүлөр, биякчы, бияк. Үкөм. Бул дагы Эң кичинекей үкөм. Эң кичинекей эркек үкөңүз, мынакей, кол чабуулар. Мына, жытташып өбүшүп атат. Бул ушунчалык энебиздин бактысы тоодой экендигинин белгиси деп эсептейбиз. Кана, каалоо тилек айта бериңиз, аке. Мындай кылыңыз, биз дагы ушу Жалал Абадтарча сүйлөшөлү. Экен, мындай экен. Кандай келдиңиздер, кантип келип атырсыздар деп коелу. Жакшы, Мисалы үчүнчү. жакшы. Жакшыбы? Бул эжем ошо Экинчи эжеси. Юбилейи деп келип атырык. Ден соолугуңуз чың болсун, көп жашаң, ушу неберелериңиздин убайын көрүң. Биздин төрүбүздө чоң сары түштүү болуп, байбиче болуп отура бериңиз каалайбыз. Ай, азаматсыздар. Кол чаап турабыз жакшынакай сөздөргөчү. Мынакей, ага, өзүңүз да бир жакшынакай эң кичүү үкеси катары. Өмүрүңүз узун болсун. Сагындыңызбы эжеңизди? Сагындым да, сагынабыз да. Таш Көмүрдөн бери келип атабыз. Биз таш көмүрлүк болобуз. Алчым алыскы жер, ноокатта. Мынакей, эки элди бириктирген эжем ушу. Өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун. Ушу неберелериңиз алда эки бактылуу карылык берсин Аллахым. Ыйманыңыз салават болсун. Амин, амин. Амин, амин. Бир чаң болбой келдиңиздерби? Жолдо көрдүңүздөрбү жолду? Вообще сонун кылып койгон, мисалы үчүнчү. Азаматсыздар. Мынакей, дагы бир туугандары келип атат. Мынакей, ушундай эң чоң эжеси. Эже, энебизди куттуктап атабыз. Бүгүн туулган күнү экен да. Эң улуу эжеси катары бир жакшы бир каалоо тилек айтып коюңузчу. Бир тууган эжеси катарычы. Кана, келиңиз, келиңиз. Бул жака келип алып, кана, столду тетиги столго отуруп алыңыз бул жаккачы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Кудай келе. Опа, жакшылап кармаңыздар, кана. Сизден бир жакшы куттуктоо, эне. Амин, майли, той той кылам, той кыласына, кыласына, бактылуу болсун. Өмүр узун болсун, эни сак болсун, уул кыздын сыйматы гүл, бактылуу байбиче болсун. Ден соолугу чың болсун. Бала чакасынын сыйматын көрүп жүрө берсин. Уул кызды үйледи, жайлады, эми сыйматын көрсүн. Туура айтасыз. Ден соолукта болсун, оорубасын, балдары аман болсун, балдарынын балдары аман болсун. Эч жамандык көрбөсүн. Жакшы, заманыбыз тынч болсун, эл журт аман болсун, эл ичинде биз аман болойлу. Молчулук, токчулук болсун, тынччылык болсун Кыргызстаныбызда. Ошол эмне дейт элем, ден соолугу чың болсо, өмүрү узун болсо, ошол жашоо бизге эмне. Ошол негизги максатыбыз. Ден соолук эле керек, биринчи байлык ден соолук буларга. Экинчи. Кана, рахмат, эжебиздин дагы сөзүнө ортоктош болдук. Экинчи эжем дейт, мынакей, мактана. Шаарда мынакей. Сиңдим. А, сиңдиңиз Менден болобу? кийинки сиңдим. Айттым го, сиз өтө жаш көрүнөт экенсиз депчи. Кана, эже, бир жакшы каалоо тилек. Эжеси дейсиң, мен эң кичинекей жаш сиңдиси, жаш сулуу сиңдиси. Жок, жок, ооба. Антип мени эмне пазайтың? Жок, бул тамаша иретинде сөз болуп атат. Энебизди бүгүн мактайбыз да. Мынакей, эжемди биз жашында бергенбиз, картайсак да баарыбыз келип отуруп. Таш Көмүрдөн келдиңизби эле атайын? Ооба да. Канча жолу көрүп турасыз? Сагынганда канча жылдан Ой, айда тынбай келесиз? келчү элек, азыр эми база албай атабыз. Бирок жол сонун болуп калып, жакын эле көрүнүп калыппы, Жакшы. сонун болуп, асфальт болуп, Силер баары. сразу айтканыңарга мен да айттым да эмичи. Кана, эже. Мен эжем 17 жашында эле келген, мына картайгыча бердик силерге. Анан кийин өчөр бачар болду, жектен өнүп өстү. Аныңарга рахмат, жериңерге бала чакасы менен тазаңдадыңар. Анан кечиккенибиз үчүн кечиргиле, жүдө айдап келатабыз, жолдор снос экен, адаштык. Кайра Адашып келдик. кеттиңиздерби келе? Адаштык, башка жолдорго кирип. Анан эмне, мен кааларым ушундай: эжем жашынан келип көп балдарды, кыздарды тапты, баардыгы жай жайында, бактысы бар. Ошон үчүн эжем кенен жашайт. Ноокатыңарга рахмат. Жаман жашаса, алып кетип калат болчу качан эле өзүбүзчө. Характерибиз башкача деп коюңуздар. Ооба. Характер башка үчүн сразу Түз. Силер катты тийдиңер эле, мен да катты. Ооба, жок, ал тамаша иретинде Анан айтып аткан энебизди чарчадык. мактайбыз А деп эле бүгүнчү. Силерди келип калды десе, айттык, туруп турсун атайын тарткандайын, таш көмүрлүк болгондон кийин биз бармайча. Күндөрдүн бир күндөрүндө сиздин да үйүңүзгө ушинтип бакылдап барып калышы мүмкүн, эне. Дайым эле барат, дайым эле. Биз антип качан барса да күтө беребиз, шаштырбайбыз, тээке келдик, бээке келдик деп. Майлы, рахмат, үкем, кечирип койгула. Машина деген машина экен да. Ооба да, эми Жол бирок деген ушундай. өз убагында келдиңиздер да. Мына, энебиздин дагы пейили түз экен да. Мынакей, жанатан бери чыйпылыктап атты эле, ушу эжелерим, сиңдилерим да ушул тасмага түшүп калса экен депчи. Мына, бул Ушул эме да. архив, унутулгус сюрприз болду энебиз Узактын үчүнчү. эмеси ушундай экен да, тезден бүткөндө түшүнүп кечиккенбиз. Жол деген ушундай экен, машина бузулат экен. Кана, бир Анан кучакташып баардыгыңарга, коесуздар. ушул отурган. Эжемдин абысындары, сиңдилери, баардыгыңарга рахмат. Ушу эжем силер менен кошо жаш болуп жашап жүрөт. Анан кийин бала бакырасы менен ушул өнүп өсүп, ушул балдары да өнүп өссүн. Оомийин. Кол чабуулар, жакшынакай болгон кол чабуулар, урматтуу көрүүчүлөр. Бир туугандарын көргөндөн кийин Улутай энебиз андан беш бетер жашарып кетти. Ойбой, мынакей, карабайсыздарбы, кайра кайра өп жыттагандан тажабайт. Чынын айткандачы, бир туугандар бар, энебиз эч качан карыбайт да. Кана, эже, өзүңүз? Азыр кыймылдайт эжем. Сиз дагы бир тууган болосуз. Кичинекей. Эң кичинекей сиңдиси. Тиги мен чоңу. Ооба, кана, сиздин бир жакшынакай куттуктооңуз, эже. Өзүк майрамы менен куттуктап. Узун өмүр берсин. Кең болуп, мындан дагы небере чеберелердин төрүнүн көркү болсун. Дайым эле ушундай немеңизден жазбаңыз, картайбаңыз, карыбаңыз. Энебиз ноокаттын күлүгү экен, күлүк эне экен, чынын айткандачы. Жанатан бери коңгурошуп атабыз да биз. Немесинен жазбай жүрө берсин, ден соолугу болсун. Отурбайт. Баардык ушу бала чакасынын жакшылыктарында жүрсүн. Биздин каалашыбыз ушу. Рахмат, чоң Анан ушул рахмат. айылдын дагылары менен дайыма ынтымакта болсун, ушулардын катарында жүрө берсин. Ойноп күлүп, э? Абысындарынын баардыгынын кадыр баркында жүрсүн, ушулардын кадырлуу кемпир болсун. Рахмат, кол чаап турабыз, урматтуу көрүүчүлөр. Кадырлуу кемпир болсун. Кучакташып коебуз, кана. Өп жутташып дегенде, бир туугандар бир тууган менен ушунчалык жакшы мамиледе экендигин бергисин көрүп турасыздар. Бар болуңуздар. Кана, келиңиздер. Бул абалар баары сүйлөп бүттү. Кезек сиздерге келип калды. Келе бериңиз, эже, келе бериңиз, келе бериңиз. Эки ооз каалоо тилек айтып койсоңуз, бул архив катарында тартылып аткандыктан гана. Чоң эжемдин кызы. Аха, ошондо сиздин небереңиз болуп калат дейм ошондо. Менин кызым. Сиңдиңиз болуп калат. Сиздин сиңдиңиз болуп калат. Мен буга тайэже. Ооба, сизге тайэже болуп калат. Кана, каалоо тилек. Туулган күнүңүз кутту болсун, Алла узун өмүр берсин, тапкан балдардын сый урматын көрүңүз, көп жашаңыз, неберелердин ушу тойлорунда төрүндө балпай батаңызды берип жүрө бериң, ден соолук берсин, узун өмүр, анан бактылуу карылык, эки дүйнө бактылуулук берсин. Ай, рахмат. Абдан сонун сөз, кыска нуска, мазмундуу, грамотный ушундай бир сиңдиси бар экен да, чын. Кол чабуулар, бар болуңуздар. Кана. Мына айыл менен учурашып ала жаңы келдик. Субханалла, вальхамдулилля, ва ла илаха иллаллах, аллаху акбар, ва ла хавла ва ла куввата илля биллахи алиyyil азим. Эй Аллах, мээримдүүсүң, ырайымдуусуң, эки дүйнөнүн падышасы, кыямат кайыңдын эгесисиң. Аллахым, сага шек шек шүгүр ушу эсен аман ушул жерге жеткизгениңе. Пайгамбарыбызга салам, салаваттар жана дурлар болсун. Ассаламу алейкум рахматуллаху баракату. Кутман ноокаттын элдери, силерге салам. Ушу Таш Көмүрдөн келдик, эжебиздин ушу бүгүн туулган күн деген сюрприз экен, биз деле билген эмес. Эртең менен деле тезирээк ноокатка келип калгыла, эрте таң атпай жөнөгүлө деди, таң атпай жөнөдүк. Өзү ушундай сени чакырган сюрприз экен да. Эми эжеме узун өмүр, ден соолук, бактылуулук, карылык, бактылуу карылык берсин Аллахым. Сизге ушу бала чакалардын, неберелердин алдында ушулардын урмат сыйында болуңуз вообще. Сизди биз сыйлайбыз, сизди урматтайбыз. Сиздин кадырыңыз үчүн ошол жолдон ушул жака таң атпай жөнөдүк, ошо эжеме барып калайлы эртерээк деп. Ошо келип атабыз, жол бойлоп бияка кирип кетебиз, тияка кирип кетебиз эптеп, мына жаңы жолго кирип алдык. Илгери мынагу базар жак менен келчү элек, таап келчү элек. Анан мына Кызгалдактан кирген жагыбыз ал билинбейт, көрбөгөн экенбиз да. Ошон үчүн кечирээк келдик, кечиресиздер. Ошон үчүн Алла Таала баардыгыбызга ден соолук берсин, заманабыз тынч болсун, апат балаладан, жер титирөөдөн, оттон, селден, шайтан васвасы, иблистин азгырыктарынан сактасын. Ушул жерде алакан жаап турган баарыңарды Алла Таала Мекке, Мединаларга жеткирип, ажылык милдеттерди аткарышка дагы мүмкүнчүлүк берсин эжеме. Омин, Аллаху акбар. Ассаламу алейкум, дагы бир жолу учурашып коелу. Ноокаттык элдерге салам. Эң кичинекей уулусу, инисинин сөзүнө ортоктош болдук. Кана, эми сарпай тапшырып, азыр эми дароо эле берип коелу дейт. Себеп дегенде, анан кеңири буту колду сунуп, жакшынакай иш чараны улап кетебиз деген үмүттө. Кене, бул жака туруп алыңыз. Азыр сиз аяй кийимдерди кийесиз дегендей, бир туугандарыңыздын сарпайларын кабылдайсыз дегендей, урматтуу көрүүчүлөр. Амансызбы, жүрөсүзбү, ден соолуктар жакшыбы? Улутай энебиздин сүйүнүчүндө чек жок. Келиңиздер, бере бериңиздер баардыгыңыздар. Береңиздерчи, коңурош аткан учуру. Азыр энем бияка алып келсек, ыйлап сыктап. Сарпай тапшыруу азыр эми башталды, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу бүгүнкү иш чаранын катышуучулары. Билбей эле неметтиңиз беле биякка келишиңиз? Жок, алар бишинчи келсе, мен булар чакырбадым эле деп ойлодум. Биз деле кокуй сюрприз эле, сюрприз жана. Эжем, аке, билген эмес экен менин келеримичи. Болгондо сиздерди күтүптүр, мен эмес. Бул сюрприз болуп калды деп атат, мисалы үчүнчү. Мен күттүм анан. Келиңиздер, тапшыра беребиз, баштайбыз. Сиздерди гана күтүп атабыз. Сөздөр сүйлөй тургандар бар азыр. Урматтуу көрүүчүлөр, эң улуу эжесинин, эжебиздин, мынакей Улутай эжебиздин Жолукту эме кылып турайын. Эжесинин жакшынакай болгон жоолук, мынакей чапандары, мынакей жакшынакай болгон сарпай тапшырган учурларына сиздерди күбө кылып атабыз. Мына баардыгы куру кол келген эмес, албетте. Кыргыздын каада салттарына тиешелүү болгон белек бечкектерин көтөрө келишкен, баардыгы жакшынакай кылып туруп Азыр эми сал бошодум. жаап аткан учуру. Урматтуу көрүүчүлөр, конверттери да бар дейт, азыр конверттерин дагы беребиз дейт. Мынакей куру кол келбестен эжебиздин балдарына да калпак, жакшынакай болгон өпкө каптарды дагы алып келиптир. Мынакей сарпайыңыздар кут болсун, эне, сарпайыңыз кут болсун, эне, сарпайыңыз кут болсун. Рахмат. Мынакей жакшынакай болгон учурларды толук тартып көрсөтпөсөм болбойт, себеп дегенде бул тарых, бул үй бүлө үчүн эч качан унутулгус көз ирмемдер. Рахмат чоң. Кана, Айдана, келиңиздер. Бул жак негизинен тартылып бүттү. Айдананын белегин кабылдайлы дагы, энебиздин жакшынакай батасын алып, конокторду үйгө киргизели. Келиңиздер, бул жакта көп күтүп калбасын, себеп дегенде мына ушул Айдана эже карындашыбыз дагы, тагыраак Улутай эжебиз. Улутай эже, мына карап туруңуз, мынакей. Булардын баардыгы алынды, эне. Бир дагы бир сюрпризибиз калды. Муну кийип эле алың. Өзүңүздүн небереңиздин сюрпризин кабылдайбыз, эне. Мынакей бир тууган сиңдисинин сарпайын да кабылдап жаткан учуру, урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей кийинки, мынакей сиңдисинин дагы жоолуктарын баардыгын кабылдап жаткан учуру, урматтуу көрүүчүлөр. Азамат. Кана, мынакей Азамат агабызга дагы жакшынакай болгон өзүнүн калпактарын, чепкендерин жаап аткан учуру, урматтуу көрүүчүлөр. Сен мен батпайт экен десем, аркы экенсиң го, өзүңө тең алдым мен. Мынакей тапшырып бүттүңүздөрбү баардыгыңыздар? Келиңиздер, мынакей. Эме. Челменин үстүнө кетти, чечип кийиш керек. Мынакей Чеч, чеч. кабылдап жаткан учуру, баардыгын көрсөткөнгө туура келет, урматтуу көрүүчүлөр, себеп дегенде баардыгы арай көз чарай, мисалы үчүн, баардыгы тасмага түшкөн. Жакшы нерсе, чынын айткандачы. Улутай энебиз чын айтканда бир туугандарын көрүп, абдан толкунданып жаткан учуру да, чынын айткандачы. Кана, Улутай эне, келиңиз, эми келиңиз, бул жака келебиз. А бул жерде куру барбы туугандардын атынан? Ушу биздин эжебиздин бүгүн туулган күнүнө азыраак аз калган белегибиз бар. Майли, берип койдук. Анан сойдук, мунун ичинде баардыгыныкы бар. Ушуну тапшырып коелу. Буну жакшылыктарга иштетиң, өзүңүздүн каалаган нерселериңизди алың. Майли, болду. Биз сизди ушунчалык Өзүңөр жакшы келсеңер көрөбүз. деле сүйүнмөкмүн. Ушунчалык жакшы көрөбүз, рахмат чоң. Кол чаап коебуз да, жакшынакай мындай. Подарканын эң улуу көзү ушул болот, эне. Чөнтөккө салың мунучу. Эч түшпөй турган чөнтөккө салып алыңыз. Өзүңүздүн керегиңизге жумшатасыз. Урматтуу көрүүчүлөр, эми биякта сүйлөбөйт деп койду энебизчи, ошого мен кайрадан сизге келдим. Сизге жетиш өзү негизи кыйын болду. Куттуктоону өзүңүз көрүп атасыз, абдан көп да, чынын айткандачы. Кана. Улутай эне, Улутай эне, келиңиз, бул жака келсеңиз. Алың, алың, алың. Диана небереңиз абдан күтүп калдым. Жанатан бери энем ушу өөп жыттайм депчи, мынакей. Карабайсызбы, куру кол келбей мындай королева деген гүлдү алып келиптир, мынакей. Кана, сиздин куттуктооңуз. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор! Кайнемдин туулган күнүнө кош келипсиздер. Келген кадамыңыздарга ыраазы болуңуздар. Катуу айт. Кайне, туулган күнүңүз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун. Мен апамдан дагы биринчи сизди жакшы көрөм. Энеңиз бакканбы сизди? Мынакей, көрүп атасыздар, а, тайэнесинин. Жашоомдо биринчи тайэнем турат, андан кийин калганы турат. Азаматсыз, азаматсыз! Кол чаап коебуз жакшынакай небереси менен куттуктоо сөздөрүнө бул. Менин тойлорумду, менин, буюрса, балдарымды жетелеген тайэне болуңуз, өмүрүңүз узак болсун, оорубаңыз. Рахмат, кабыл. Аллахым бул дүйнөдүн дагы, акыретиңизди дагы өзү оң жагынан кылсын. Рахмат. Азамат. Келген коноктор дагы баары апам сизди жакшы көргөн, жакшы көрдү, ушинтип чакыргыла деди. Туулган күнүңүз куттуу болсун. Рахмат. Окшош болгон, колубуздан келген нерселерибиз ушул. Ой, бар ошо жакшы. Туулган күнүңүз куттуу болсун. Ушул неберелериңиздин демилгеси менен мен келип отурам. Бул өтө чоң сюрприз да, чынын айткандачы бул. Ушул эме кылыптыр да. Ооба, ушулар аракет кылды, чынын айткандачы, моюнга алыш керек. Кана, жакшынакай белекти көрсөтүп коелу, мынакей, сонун. Апамдын алып берилген кольцосу. Шакек экен, мынакей, алтын шакек. Мынакей, колго кол чаап коебуз, мынакей, кол чаап коебуз, урматтуу көрүүчүлөр. Ой, эне, сырсанды да сала бериңиз. Алгандан кийин унчукпай кийин ийдибең. Койду, койду. Аны кой дебең. Болбосо мынага, оң колуңузга дагы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мындай шакектерди сырсандыкта толтуруп койсо керек бул жашка чейин энебиз, а, эне? Бар да, эсимде. Абдан көп. Бирок бул дагы сый урматтын белгиси, эне, кудай кааласачы, сый урматтын белгиси. Мынакей, шакегиңиз кут болсун, эне. Рахмат. Белегиңиз кут болсун, эне. Азамат, кол чаап коебуз. Гүлүңүз, мынакей, эне, гүлдү кабылдап, буну көтөрө албайсыз. Бирок эми, эне, мынакей, карап туруңуз эми, мына туугандардын баардыгы ороп турат. Келиңиздер, баардыгыбыз чуулгайбыз энебизди, оройбуз энебиздичи. Неберелер, келиңиздер, неберелерден бир жакшынакай, а бул мынакей улуу кызынын да жакшынакай болгон белектерин тапшырууну биз көрсөтүп коелу, урматтуу көрүүчүлөр. Себеп дегенде, бул дагы өзүнчө бир чоң бакыт. Мынакей, подаркеси бар экен. Мынакей, урматтуу, кол чаап коебуз. Мына өтө чоң, калың конвертти тапшырды улуу кызы. Чынын айтканда, эне, көрдүңүзбү, эң калың конверт ушул болдубу жеке адамдын атынан? Анан могу карасаңыз, эй, мындан өткөн бакыт барбы? Неберелерден келиңиздер, кана, тайэнебизди куттуктайбыз, а. Мынакей, сулуу кыз бар экен. Кана, энеси, мына, кана, куттуктап койчу, жанына туруп алып туруп, кана. Эмне дедиң эле? Эртең менен куттуктап айтып койгондо. Дагы бир жолу, кана, куттуктап койчу, кана. Айта бер. Катып айт. Жакшы жашап, Сен сүйлөдүң. Бактылуу болуп, өмүрүңүз узун болуп өсө бериңиз. Периштелердин сөзү, омин, омин деп турабыз. Өмүрүңүз узун болуп, кудай буюрса. Кана, кана, ай, азамат экен, азамат. Эне, туулган күнүңүз менен! Өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун. Кокуй кагылып кетейин, жакшы айтып атат, айт. Туулган күнүңүздү ушинтип тынч өткөрөлү. Дайым, э, ой. Куттуктап кол чаап коебуз. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, дагы бир небересинин ушунчалык ширин сөздөрүнө күбө болдук. Дагы барбы неберелер? Бияк сүйлөдү. Мынакей, эми, эне, туруп туруңуз. Мынакей, азыр эми коноктордун баардыгы, мисалы, ордунан турганы, мынтип сизди күтүп, мынтип жан жабыла сизди ороп турганы, бул сизге болгон урмат, сый да. Мынакей, алыскы Таш Көмүр шаарынан келип, мынакей, жакында жанаша жайгашкан коңшулардын баардыгы мында сиздин туулган күнүңүздүн урматына келип, өздөрүнүн сый сөздөрүн билдиришти буга чейинчи, эне. Ооба. Бир ушул ушундай көрүнүш, бул абдан бактылуу көрүнүштөрдүн бири да, эне. Улутай эне, бир ушул топтун ортосунда туруп алып туруп, бир ырдап бересиз азыр небереңиз сүйлөгөнгө чейинчи. Кана, небереси, бир жакшы бир куттуктап коюңуз, сиз бир ыр таап туруңуз, эне. Эне, туулган күнүңүз менен! Оорубай сырттабай көп жашаңыз. Бул кубанычтын белгиси, абдан жакшы көргөндүктүн белгиси. Кучактап коебуз, эне өзү баккан окшойт, а. Урматтуу көрүүчүлөр, бул элдерди эмес, бизди дагы ыйлатып берди, чынын айткандачы. Мына ушундай көрүнүш ар бирибизге буйрусун. Омин, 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 омин. Улантабызбы, азамат? Өмүрүңүз узун болсун, көп жашаңыз, 100гө чыгыңыз. Болду, 100гө чыгың дейт. Майли, кабылайын. Рахмат, кол чаап коебуз, а. Урматтуу көрүүчүлөр, азамат, сиздин дагы тойлоруңузда, кудай буюрса, төрдүн көркү болуп, батасын берип отурсун, а. Ылайым ошол күндөргө кудайым жеткизген болсун. Азаматсыз. Мына ушундай мээримге, ушундай бөлөп чоңойтуп койгон неберелердин сөзүн уккандан кийин сизден бактылуу адам жок да, эне, чынын айткандачы, сизден бактылуу адам жок. Кана, ушул бактылуулук күндөрдүн эсебинен бир куплет ыр таштап коюңуз, анан батаңызды берет аксакалдарчы. Анан кийин туулган күнү уланта бересиздер мынакей. Эне, эч качан ырдаган эмессизби? Чынын айтканда. Сизди айттык го, кошуналар ырдап калат деп, угуп калабыз деп. Мына бир дубалга жашаган кошунаңыз айтып калды. Берака, ырдап койчу бизге. Жок, мен таппайм. Каш, берака. Эжебиз ырдады. Эжебиз ырдады. Эме, ыпый. Кана, бир туугандардын атынан, кана, эжебиз ырдады эле да, ырдады. Кана, өзүңүз бир жаштан ырдап коюңчу, эне. Эй, мен азыр. Эжебиз сүйүнүп калсын. Бир эле куплет болот бизге, жетет бир куплет. Кана. Ойдо жок нерсени айтасың. Ойдо жок нерсе болот да өзү негизи, чынын айтканда, эне. Кана. Баардыгыбыз кошулабыз мына ушул ырга, эжебиздер. Мыначы, кана, хором ырдайбыз баардыгыбыз. Кыя жол жүрсөм төтөлөп, кыздарды бактыңыз бөпөлөп, кымбаттуу тайне болдуңуз, кыздардын акызын жөтөлөп. Азамат, кол чалып коебуз. Ушунчалык баягы бир туугандардын бир туугандар болгон сүйүүсү деп койсок болот да. Бул чынын айткандачы, мынакей, ырдап атып деле ыйлап атат, мисалы үчүн, сүйлөп атып деле ырдап атат. Ооба да, энебиздин тарыхын абдан жакшы билген адамдар да буларчы. Эне, мына ушул 1,5 сааттан бери сүйлөй берип, мисалы үчүн, бул убакытта сизди мактап дагы эле бүтө элекпиз да, чынын айткандачы. Анан сүйлөй берсең дагы баягы сөздүн мааниси качып кетет да. Ошон үчүн коноктор өздөрүнүн ордуларынан жай алышып, туулган күндү мындан дагы беш бетер уланта бериңиздер. Эне, бир бата бериңиз, жыйынтыктайбыз программаны. Кана, омин. Алыс жакын бүт тууган, бир тууган, өзүңүздүн кан жаныңызда жүргөн балдарга дагы, кыздарга дагы. Ушу ойдо жокто иште болуптур. Өмүрзак, сизге рахмат биринчи, ушу небереме рахмат, ушуларды уюштуруп таап эме кылыптыр. Мен оюмда да, түшүмдө да жок эле. Баардыгына, баардыгыңыздарга рахмат. Апасы эме кылган экен кызым, бачара эми, кыздар ушинтишет экен да. Ооба да. Баардыгыңыздарга, ушу мени урматтап ушинтип келген конокторум, бир туугандарым, коңшуларым, досторум, баардыгыңарга чоң рахмат, ыраазычылык билдирем. Ушундай жакшылыктарда Аллахым көрүштүрсүн, тынч болойлу, заманыбыз тынч болуп, ушундай сиздерге окшогондор келип, ошо ошондор жакшы кийинкиликте кала турган, жакшы тарыхта кала турган иштерди кылып атасыңар. Чоң рахмат сизге дагы. Баардыгыңыздарга тынч болойлу, ден соолук болсун, кыздар, баардыгыңар, келиндерим, баардыгы. Эмне, Кудай ден соолук берип, ушундай жакшылыктардан насип кылсын. Бала чакамдын баардыгына, үлкөлөрүмө, баардыгына, эже сиңдилерим, бечара, мына эжем мынандай окуйт, ушундан мен деп келип ушуга жаман эме болуп атам, бечара эжем. Рахмат баарыңыздарга, тынч болойлу, жакшылыктар болсун, жакшылыкта жолуктурсун Аллахым. Омин. Улутай эне, эми программаны жыйынтыктайбыз. Программа жактыбы? Өтө. Өтө жакты. Өтө жакты, рахмат. Сиз чынын айтканда, мисалы, абдан бактылуу эне экенсиз да. Себеп дегенде, ушунча балдардын баардыгын мыкты тарбиянын кесепети бул, чынын айткандачы. Анан бир эле бала чакаңыз менен эмес, бир туугандарыңыз менен дагы ушунчалык ысык мамиледе экенсиз да. Себеп дегенде, биз, журналисттер, коомдо ар кандай учурларды тартып атабыз, чагылдырып атабыз дегендей, бирок сиздикиндей бир тууган чанда чанда, чынын айткандачы. Ошон үчүн сизге ден соолук каалайбыз. Ар дайым ушундай күндөрдүн дагы миңин өткөрүңүз, чексиз өткөрүңүз, ден соолукта болуңуз. Ар дайым ушул 100 жылдыктагы тоюңузга келип, ушинтип бакылдап сүйлөшүп туралы. Пайгамбарыбыздын жакшы осуяты менен жыйынтыктайм: «Ата эне ыраазы, Аллахым ыраазы», — дейт. Ата энебизди ыраазы кылгандан чарчабайлы. Жакшы туруңуздар, аман эсен болуңуздар. Мынагу жээним, келчи, мага кагылып кетейин, алтыным, кел. Ушу апчимдин, ушул баланын колунда баардыгы, баягы операт неме артта турат дегендей, апчимдин тылы ушунун колунан чай ичип атат. Өмүрүң узун болсун, бактылуу бол, бала чакаларың өчөр бачар болуп, ушул жестемин, ушул жерин көгөртүп, агартып турган сенсиң. Апчиме чай берип аткан келинге өмүр узун болсун, бактылуу бол, эки дүйнө бактылуу болгула. Амин, Аллаху. Омин. Келиң, эне, бир сиздин батаңыз керек да эми, ушул топтун эң улуу энеси, энебиз катарычы, эне. Омин, бир жакшы бир. Кабылайындар эми, майли, баардыгыңарга ден соолук, узун өмүр, бакты таалайлуу болгула. Эне атаны сыйласаңар, силер да уул кыздан сый көргүлө. Силер келгендериңерге баардыгыңарга рахмат. Баардыгыңарга ушундай күндөрдү насип кылсын. Ден соолук берсин, өмүр берсин, тынччылык, заманыбыз тынч болсун, молчулук, токчулук болсун. Жаман бөөлө кайгыдан сактасын, жакшы күндөр боло берсин. Өмүрүңөр узун болсун, ден соолук. Оомин. Улутай эне, жакшы туруң. Программаны жыйынтыктайбыз, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздердин дагы ушул Улутай энебизде бактылуу апаңыздар болсо, куттуктаганга шашылыңыздар. Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Жакшы туруңуздар. Жакшы туруңуз, эне. Аман эсен болуңуздар. Кире бериңиздер эми катар катар. Сага рахмат, кудай жалгасын.